Сары өзөктүн талааларында поезддер чыгыштан батышка, батыштан чыгышка байма-бай өтөт. Бирок ичинде Айтматов жок. Кыргыздарга жол көрсөткөн жылдыз эми жанбайт. Адабият дүйнөсү муңду жамгыр астында калды. Шекерден учуп чыккан асыл куш асмандан көрүнбөйт. Бирок чыгармалар Айтматов менен бирге кыргыз элин дүйнөгө тааныткан сымал эч качан Айтматовду унуттурбайт. Чыңгыз Айтматовдун быйыл көзү тирүү болгондо 93 жашка толмок. Аттиң. Ааламга үн салган Айтматов адамга кыйыны күн сайын адам болуу деп чакырган. Жазуучунун ар бир чыгармасы чет тилдерге которулуп, дүйнө элине кыргыз деген эл бар экенин тааныткан. Бул ат көтөргүз байлык. Ошондон улам кыргыз десе Чыңгыз түшөт эсиме, Чыңгыз десе кыргыз келет эсиме деген ырсаптар айтылып калбаса керек. Дүйнөгө жылдыз сымал жанган аалам сыймыгы Чыңгыз Айтматовдун чыгармачылыгы кантип калыпка салынганын куш учкан бийиктиктен карап көргөндө эң алгач эле улуттук профессионал адабиятыбыздагы проза жанры көктөп көгөрө баштаганын баамдоого болот. Анын ар бир жазган чыгармалары бирде кулап, бирде туруп, тамтуң баскан бала сымал карыштап кадам басып, Кыргызстандын чек арасын артка таштап, нечиндеген асказууну ашып, шаркырап аккан шаркыратма суулардан өтүп, кыштын каары, жайдын аптабына туруштук берип отуруп, ааламга атын да, затын да калтырып отурат. Бул да болсо сыймык, бул да болсо эмгек. Бул эмгектин артында аалам жылдызынын жылдыз аттанганча басып өткөн жолу оңой олтоң болгон жок. Улуу талант нечиндеген оор күндөрдү көрдү. Атасынан эрте жетим калган Чыңгыз апасын медер тутуп, анын берген тарбиясында өстү. Илим билимге өзгөчө басым жасаган апасынын аракети менен кичи мекенинде орто билим алып, колуна калем кармап, өз күчүн чыгармачыл чөйрөдөн сынады. Бирок кесиби боюнча таптакыр башка өнөрдү аркалап аткан жазуучу үчүн чыгарма жазуу оңой болбосо керек. Кандай болгон күндө да Айтматовдун Жамбылдан алып келген зооветеринардык билими кийин чыгармаларын жазуу учурунда пайдаганы алып келгенин баамдоого болот. Себеби Айтматовдук улуу философияда жаныбарлар дүйнөсүнө да тил бүтүп, алардын да сапаттары мүнөздөлүп берилет эмеспи? Ар бир жазуучунун чыгарма жазууда өз стили, боёгу боло бербеси да талашсыз. Эки коёндой окшош, ою да бир, аягы да бир чыгармалар да жок эмес. Ал эми Айтматовдун башка жазуучулардан айырмаланган өзгөчөлүгү барбы? Белгиси кандай? Менимче анын артыкчылыгы фантазиясында, ой жүгүртүүсүндө, чыгармаларында терең философиянын камтылганында. Адамдардын эле эмес, аны менен катар жаныбарлар дүйнөсүн сүйлөтүп, өзгөчө кылып бергенинде, кыялынын чыгармачыл кудуретинде, учкундан жалын чыгарчу, нымдуулуктан чаң чыгарчу өзгөчө касиетинде. Турмуштук тажрыйбасына, эстетикалык маалыматына, көргөн, билген таасирлерине таянууда деп ойлойм. Аны менен катар дагы бир өзгөчөлүк белгиси каармандардын бири окуяны баштан аяк баяндап бергенинде болсо керек. Бул да өзгөчө табылга. Чыгарманын жүрүшүндө керемет турмуштук жагдайларды бүкүлү боюнча киргизип, чындыктан качпай, алоолонгон улуу отун жандыргандай кудуретке ээ фантазия, философия менен берген сүрөткерлиги талашсыз. Жалпы чыгармачылыгын тескеп териштирип көргөндө эң оболу анын жандуу сүрөткер экени баамга урунат. Анын чыгармаларынын ички мазмуну, көрүнүшү, прозанын жарыгы менен шоолаланып турат. Анын башкы себеби
жазуучу ар бир сүйлөмүнүн сөздөрү алтындан ширетилгендей маанилүүлүгүндө, туура тандалгандыгында. Айтматов аалам болсо, анын бир четин кармап алып, окуучуларына үйрөтүп калсам деп. Айтматов чалкыган океан болсо, океандын бир толкунун токтото туруп, окуучулар Айтматовду толкундарды ажырата алса деп. Айтматов темасы чалкыган деңиз болсо, окуучуларга ошол чалкыган таланттын бир үзүмүн болсо да үйрөтүп калууга далбас урган 27-мектептин кыргыз тили жана адабияты мугалимдеринин эмгектерин санай кетирсек болбос. Жыл сайын залкарга арналган иш-чараларды, класстык сааттарды өткөрүп, ар бир окуткан окуучусуна Айтматов деген аалам сыймыгы тууралуу маалымат берүүгө ашыгып, тарбиялык мааниси зор чыгармалары менен суугарып, балдарды Айтматов ааламына баш бактырып келишет. Чыгармаларын окутуп гана чектелбей, окуучуларга өздөрү окуган каармандарды жон териси менен таанууга, анын абалын сезүүгө чакырып, каармандарга жан киргизип, сахналаштырып келишет. Быйыл да адаттагыдай кайталангыс таланттын ээсинин 93 жылдыгына карата класстык сааттар өткөрүлдү. Сүрөттү мыкты тарткан окуучулар арасында стен газеталарды чыгаруу да унутта калган жок. Gülünde sultanım senin boluyum. Erke жазda turnalar gelse erkende obum sozoyum. Биз дүйнөнү өзгөрттүк, дүйнө бизди өзгөрттү. Терең мааниси бар көптөгөн учкул саптардын жүздөгөн өлкө кызыгуу менен окуган чыгармалардын автору Чыңгыз Айтматовдун дагы бир таланты. Азыр Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисткасы Гүлнур Сатылганова аткарып жүргөн Ысык көлдү сагынуу чыгармасынын сөзүн жазган инсан дал Чыңгыз Айтматов экени талашсыз. Бул ырдын жаралуу тарыхын дал ушул ырдын обонун жараткан Муратбек Бегалиев эскерет. Мен Айтматовдун үйүндө жашап калдым. Анан бир күнү отуруп, "Чике, сен бир ыр жазып көрбөйсүңбү?" дедим дейт. "Келиңиз, Ысык көл жөнүндө ыр жазып бериңиз, обону мен жазайын" дедим. Чикем ойлонгучу эле Мариям эже, Ширин, Элдар баары жабалактап колдоп жиберишти. Бул идеям жазуучуну шыктандырып салды көрүнөт. Колуна калем кармап, ак кагазга дароо эле чимелей баштады. Ырдын башкы саптары эч кыйынчылыксыз бат эле чыкты. Бул балким залкардын жерине болгон кусалыгы күчөп турганынан болсо керек. Бүткөндөн кийин үнүн жасап өзү көркөм окуп берди. Ошондо мен Чикемдин дагы бир таланты ачылбай калганын билдим. Мүмкүн жазуучу болбосо композитор чыгат беле деген ойго келдим. Сары өзөктүн талааларында поезддер чыгыштан батышка, батыштан чыгышка байма-бай өтөт. Бирок ичинде Айтматов жок.